Куйкумдуу сөздүн чебери. Ык салып элге үлгүргөн, ыкшытып баарын күлдүргөн, ыкмачыл балбан кейиптенип, ырааттуу экен тим жүргөн. Жышанаалуу кудайдан жылмаят дароо муңайган, жан дүйнөң жыргап эс алат, күйөөсү жокко кылайган. Кыймылы, сөзү жарашкан, кызыгып түгөл карашкан, кудум кейип жаратып, куу тумшук болот адашкан. Бирде мас ылжып соолугат, бирде бай болуп оолугат, бир туруп кудум депутат, сөлкөбай үчүн тоорулат. Тымызын койгон тузакты, тили заар укмуш ушакчы, иши түшкөн кишиге лыпылдап жаят кучакты. Жыпарды дароо борсутат, жөнөкөй жанды коркутат, жай жашап жаткан бүлөнү жин ургандай толкутат. Карасаң, катын майдачыл, кымырып жеген пайдачыл. Куудулдун ар бир жоругу калпыс эмес, айдачын. Башкарма бирде дарыгер, сыркоолоп келген абыгер, тилинен безеп чаң чыккан тирмейген кемпир аны көр. Учкул таамай сөздөрү, укмуштай туурайт өзгөнү, даңаза бүгүн Куудулдун таланты менен өскөнү. Тартуулап оюн жаңысын, күлкүнүн сунат дарысын, турмуштан калпып алынган айрыкча жакты абысын. Кытыгы куйкум кеби бар, кыймылы шайкеш эби бар, Куудулдун даана куудулу, калк үчүн кубат деми бар. Толкунду жарган кемедей, тамаша курат ченебей, күлкүдөн бооруң эзилип, каласың күндү элебей. Кошулуп кээде ырдайсың, ким бирөөнү сындайсың, кушубак болуп маанайың, каткырып эркин жыргайсың. Ар бир айдын алтысы күлкүнүн жаңы жарчысы, интернет теле сахнадан жактырып көргөн жалпысы. Сахнадан тапты кош бакты, сахнадан Куудул дос тапты, сахнаны дайым баалаган сезимдерге от жакты. Рахман менен бир жүрдү, артисттик өмүр бир сүрдү, рахат элге тартуулап, ырааты менен күлдүрдү. Беш тапан тобун түптөгөн Рахман тарых бүтпөгөн, ташкындап турган чагында шумажал алды күтпөгөн. Кубанычым тынчтык дейт, урааным болсо чындык дейт, улгайып бара жатканда эс алып төшкө тындык дейт. Жеңил желпи маалымат түшүнбөс жанды наалытат, сатира тили каймана саясат жаман таанытат. Курч кайчым бар колумда, кемчилик өөнүн кесемин, жалпы журт жүгүм жонумда, жоопкермин сеземин. Беш манча чыны тең эмес, билбестер арбын кем эмес, баканоос менен шылуунга басынып калчу мен эмес. Жашымдан чындык көздөдүм, чыгарбайм күлүн өзгөнүн, жылкайдап тосуп кадууда чыдамдуу болуп өскөнмүн. Жактырам жакут жайлоону, жазгы өнөктүк айдоону, жеринен такыр жактырбайм жаатчыл жалган шайлоону. Жебичкич менен тирешем, жүр нары менен күрөшөм, элдин айтам көйгөйүн, эл үчүн мейли жүдөсөм. Чийинден такыр ашырбай, чындыкты козгойм жашырбай, тамаша талкуу сөздөрүм тең тараза ташындай. Куудулдар менен иштедим, күрдөлдүү болду иштерим, ак мээнет эмгек артынан актанды керте тиштедим. Туу туткан дарек дайыным, тоолук кутман айылым, түгөйүм менен балдарым, теңдешсиз байлык байыдым. Мыскылдын түрүн ойнодум, мамиле күтүп тойлодум, машайык болуп кетсем да мекенди бекем ойлодум. Алпештеп баккан жашымда. Апакем азыр кашымда, ашуусун аша 90дун, узартчы Теңир жашын да. Өйдө турмуш көп көргөн, алакан отун өткөргөн, асылым апам биз үчүн бир жан баарын бөктөргөн. Сарсанаа ойдон арылып, саксактап турат карылык, небере чүрпө аттарын айта албай калат жаңылып. Кылымды апам багынтып, кыз уулун дайым сагынтып, күүлү күчтүү басаттың караанына жалынтып. Кабагы ачык бүркөлбөй, ойлогон ою күткөндөй, калабыз түгөл чогулуп көктөгү жанган үркөрдөй. Апалап сыйлап турабыз, айтканын кыйбай угабыз, апакемдин куту бар, бактыга чексиз тунабыз. Балдары ишке жараза, атанын ысмы даңаза, эмгекчил жанды баалаган эл деген анык тараза. Каркыттап бакты көтөрүп, кошооруп калсак жөтөлүп, мээнетин актоо парызын айта албайм кандай өтөдүк. Өмүр жаш кымбат турбайбы, өкүнтөт тура муң кайгы, өткөнгө зыйнат кылбасаң, ан деле Кудай урбайбы. Апакем дайым эстеген, атамды үзбөй эскерем, ата эненин түйшүгүн макоо же маңкурт сезбеген. Кылчайып артка карасам, өткөн жыл чууруйт адашам, кырчындай жигит кезиме кыялым менен жанашам. Максатым, тилек, үмүтүм милдетин жүктөйт күнү түн, таланттарга жасаган тек кетпес насаат үгүтүм. Сахнага куудул чыкканда, Абдылда үнүн укканда, жаа бою күлкү аралаш жугат акыл жукканга. Көпчүлүк көңүл бурганда, күлдүрүп куудул турганда, дене боюң жазылат добулдай шаттык урганда. Көрөбүз тынбай теледен, интернет деген желеден, сөз жок экен сөзмөргө, сөздөрдү калпып элеген. Ким бирөө сүйбөй урушат, күнөөсүн сезип курушат, кытыгы сөздү сүйгөндөр каткырып жыргап турушат. Баардыгы дуу күлүшөт, баянга кулак түрүшөт, эстен чыккыс концертти эскерип айтып жүрүшөт. Абдылда менен тынарбы, таркатат абдан кумарды, күлдүрүш үчүн күлбөстү жараткан окшойт буларды. Ден соолук берсин Кудайым, жадырап тийсин күн айың, куйкумдуу сөздүн чебери, өмүрлүү бол ылайым, өмүрлүү бол ылайым.